Кудуктан чыгып келе жаткан Чындык. Илгери бир жолу Чындык менен Жалган жолугушуп калышкан экен. Жалган: «Бүгүн күн жакшы болуп турат», – деп Чындык менен учурашыптыр. Чындык асманды карап, айланасына көз чаптырып, чын эле бүгүн жакшы күн экендигине ишенет экен. Алар чоң кудукка чейин чогуу барышат. Жалган колун сууга салып: «Жагымдуу жана жылуу экен, эгер кааласаңыз, чогуу чөмүлсөк да болот», – деп Чындыкка кайрылыптыр. Чындык дагы шекшинип калыптыр да, колун сууга салып көрсө, жагымдуу экендиги анык. Алар чогуу чөмүлүшүп жатканда, Жалган кокустан эле суудан чыгып, Чындыктын бүт кийимдерин кийип алып, көздөн кайым болуптур. Чындык ачууланып, жылаңач эле чыгып алып, өзүнүн кийимдерин алуу үчүн ары бери чуркап, Жалганды издей баштайт. Аны жылаңач көргөндөр уялышып, жиндене башташат. Чындык бечара уялганынан кудукка келет да, дайынсыз жоголот. Ошондон бери Жалган Чындыктын кийимин кийип алып, дүйнө кыдырып, элдердин күнүмдүк талаптарын аткарып, саякаттап жүрө турган болуп калыптыр да, эч ким жылаңач Чындыкты көргүсү келбейт экен.